Ассалому алейкум, достор! Дагы бир сонун сүйүнүчтүү кабарыбыз бар. Буюрса, мына Адыл мырза бизге өзүнүн үй бүлөсүнүн Lexus 450 гибрид автоунаасын берип атат. Мына биз деген ушул, буюрса, бүгүнкү күндөн баштап, урматтуу туугандар, ушул автомашинаны сатып, ушул бүт сатылган акчага биз деген дарыларды, азыркы учурдагы бүт региондорубузга керек болуп турган эң популярдуу Клексан, Гепарин, Смал дарыларды алабыз. Буюрса, чогуу командабыз менен биргеликте ошол дарыларды муктаж болгон жерлерге биргеликте тапшырабыз. Телефондор менен байланышыңыздар. 450 гибрид учурда 22 000 доллар сурап атабыз, бирок 25 000 доллар берсеңиздер деле болот, биз өтө ыраазы болобуз. Машина сип свежий дегендей, жакында эле Америкадан келген. Мына Адыл мырза үй бүлөсүнүн атынан ушул аманат тапшырып атат. Жакшылыктын челленджи буюрса уланып атат. Кудай таалам кабыл кылсын. Ушундай бир мекендештерибизге, ушундай бир кыйын абалдагы колдоо көрсөткөн досторубузга чоң рахмат. Айдар байке, бир эки ооз сөз. Адыл мырзага терең ыраазычылык билдирип кетебиз. Чынында азыркы ушундай оор кырдаалда колунан келген ар бирөө кол кабыш кылып атат. Бүгүн бул киши ушундай үй бүлөсүнүн атынан жалпы ушул автоунаасын берип атат. Автоунаасы сатыкка чыгып, байланышыңыздар Нурсултан Майназаров байкебиз менен. Канчалык көбүрөөк болсо, ошончолук жакшы, көбүрөөк адамдарга, муктаждарга жеткиребиз. Дары дармек үчүн кетирет. Күнүңдү кайрымдуулук менен башта демекчи, баарыбызга ушундай күндөр насип болгон болсун. Кайрымдуулук менен жарышалы, ушундай илдеттен бат сакайып кетели. Урматтуу байкелер, акчасы болгон байке эжекелер, суранчы, ушул машинени алып коюңуздарчы. Бул деген аябай бүт баары таптаза, бүт баары сонун машина экен, көрүп алдык. Алып коюңуздар, суранчы, ошол акчага жардам берели башкаларга. Blame it on the devil's band and the criminals exist. Blame it on the devil's band.